Топчугүл Шайдуллаева «Кысылган суу» әңгіме. Төртінші қабатта жашаған кемпірде таң атпай, адатынша суунун шуулдагы ойготту. Көп қабатты үйдөгү ичегидей ичке түтүктөрдөгү камалган суунун добушу кранды ача бергенде ушундай чыңырат дейсиң, айрыкча түнкүсүн кемпирдин кулагын көзөп уйкусун бузат. Уйкусун эле бузбай, бу кысылган суунун добушу кээде кемпирге суу жаныбардын ыйындай сезилип, жүрөгүн булкуп жиберчү. Ошол бойдон кемпир кайра уктай албайт. Көн сайын ошол. Бу жашы 90 чамалап калган аял халы күчтөн тайып, ооруп сыркаганы менен көзү курч, кулагы сак эле. Жашмагалында түтүктөгү суунун шуулдагы турсун, будильник саатынын кыйкырыгы да бул зайыпты оңой менен ойгото алчу эмес. Заводдо кирели кечке тик туруп иштеген аялдын уйкусу катуу эле. Бир күнү ичегидей болгон түтүккө такыр батпай кеттиби, суу аны тешип чыгып, жуунчу бөлмөнү каптады. Баятан берки кулакты жеген шуулда кыйла азайды. Ушундан бы керебетте жаткан кемпирдин көзү уйкуга илинди. Бирок көп өтпөй анын кире бериш эшигинин коңгуроосу бир аламат болгондой катуу шыңгырады. Анан келген адам бугауда калганы тарсылдатып уруп кирди. Кемпир ойгонуп, тапчкесин эптеп кийип, эшикке жеткенче сыртта турган аял кыйкыра баштаган эле. Эшик ачылар менен чачы төбөсүнө түйүлгөн сулуу жаш келин үйгө атып кирип, төп-түз жуунчу бөлмөгө өттү. Келин крандын бурагычтарын ары-бери олдоксон булкулдатып сууну токтото албады. «Апа, бул эмне кылганыңыз? Ваннаңыздан суу агып атса уктап атасыз. Сантехника дароо чалыш керек да. Биздин үйгө өтүп кетти. Ремонтту өлтүрдүңөр. Чыгымдын баарын төлөйсүз. Уктуңузбу? Эл кылган ремонтко биз да эптеп жеттик эле. Ай, Кудай-ай. Эми эрим эмне дейм?» Кемпирди карап чаңырып алган келин колундагы телефон менен кимгедир бирөөлөргө улам чалып чакырып, жаны жай таппай ары-бери баса берди. Баятан үн сөзсүз буй салган келинди тиктеп турган кемпир таягына сүйөнгөн дейди ага жакын келип, жүзүнө токтоо үңүлдү. «Ушул да көйгөйбү, кызым? Өзүңдү мынча кыйнап атасың. Суу эмне? Акса агыптыр. Акпай жүргөн суубу? Анын үстүнө түтүктөрүм да мага окшоп эскирди, жукарды. Суунун басымына чыдабай жарылды го. Жаныбар суудан күчтүү нерсе барбы?» Колундагы телефонунан кимдир бирөөнү шашыла издеп аткан келин кемпир тарапка карап да койгон жок. Кемпир тапчкесин сүйрөй басып керебетине барып отурду. «Ай, кызым, биякка бир карачы. Мен бүгүн эртегелчү өлүм ташпиши менен отурам. Билсең, накта көйгөй деген ушул болот. Жан берерде жалгыз башым кантет деп корком, караңгы көрдөн корком, жараткандан сурагынан корком. Сен болсо, кызым, кайтыгы бир ремонтты айтасың». Чачы куудай ак, өзү арык, бырыш баскан жүзү кайдыгер кемпир ушу турмушунда бүтүндөй ааламды суу каптап кетсе да ага бай бирдей сезилди келинге. Кантсе да бул сөзгө баятан кыйсыпыр болуп аткан жаш келин кыйла сестине түштү. Кошуна кемпирдин мынчалык картаң экенин билген эмес. Дагы мунун айткан сөздөрүн кара, жүрөктү түшүрөп. Эми бу кошунасынан бузулган ремонтунун чыгымын өндүрүп алары таптакыр күмөн. Бу турушунда төлөйт дейсиңби? Келин кайрадан ар кайсы жакка телефон чалып кирди. «Мен, кызым, өзүм да ушул түтүктөгү суудай кысылып жарылайын деп отурам». Терезеге муайым көз таштап алган кемпир кайрадан келинди карап сөзүн улады. «Кээде буулугуп кеткенде терезеден секирип эле өлүп алгым келет». Кемпирдин добушу каргылдана пас чыкты. Келин телефон менен сүйлөшүп аткан, анын акыркы сөздөрүн укпады. Анан эле аткан бойдон үйдөн чыгып, чымын куюн тепкичтен ылдый түшүп кетти. Бир аздан соң кемпирдин тешилген түтүгүнөн сызылып аткан суу токтоду. Жертөлөдөн бул үйгө келчү сууну чаап коюшкан эле. Кемпир ичер суусуз калды.
Al özünün sana taş pişinin altındağı suusuz kalgan emni eken geyibeyim, çıdaymın dedi. Geyip eken menen suusuz kalgan kempirden köngülü tezele bir başkaça jaman çöktü. Kimdir bir kulağına içer suun tügöndü dep ulan kaytılıp atkanday je kempirge oşondoy toyulgansıp darman ala kuruy verdi. Anı suğana karmap, su ağa eğen üyde şerik bolup, güç dem berip жүрgönün, suğa alaqsı bari beri kıymıldap, gün geçirip жүрgönün kempir emi bildi. Çayneginde kalgan bir tike suusunu urtap koyup, neveresin sarığa göttü. Al telefondan bir iki günde barıp tütügüngde oңdoymун degen, çaynekteki su 2 güngө araң jetti. Neveresi gelmedi. Anı bugün gelette boylagan, akırkı tamçı menen oğuzun suulagan kempir, tili çaptaşıp, tamağı kurgap, göptü kıynalıp jatı uktap ketti. Düşünü ayıldı teң jarıp akkan çoğun dayra girdi. Al köp жылдардан beri mınday taştan taşka sekirip, erkelep, oynop akkan suunu görelek bolçu. Anın salgan şoğukumu da bir başkaça, kudumurdap atkanday, kempirdi beşiktey termetip, tüzele özüne jeteledi. Kempiri baskan boydan dayra içine kirip ketti. Bul malda taң sürülüp, tütüktörde kısılgan suular adatınça ışkıra doğuş çıkara başlagan ele. Birok bugün bu şuuldak kempirdi oygat albadı. Erteң menen anın eşiginin qoңгурооsun biri bastı. Köpkö bastı. Anan takıldattı. Bu men koşnağızmın dep kıykırıp da kördü. Hiç kim açmadı. Eşik sırtında bir çaka tolu su götürüp ıldayqı koşna gelin durdu. Жалғыз boy kempirden suusuz kalganın gelin geçinde 2 günden keyin gana estegen ele. Üyünün tamçı ötkön jellerin oңdudum dep жүрüp, anın kolu da, oyu da boşoğun emez.